Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн кубанычтуу маанай менен, буюрса, жигиттер чогулушту. Баардыгы аракетте. Эртең өтө турган куран жарыштын аракети. Бүгүн союш союлат, буюрса. Аксакалдар, жаштар, дамлалар баары чогулду. Дамла, бисмилла. Жакшы бир дуа менен баштап берейли, да. Бисмилла. آمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Аллахым, сага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга салам жана салаваттар болсун. Мынакей, эртеңки өткөзө турган иш чарабыз куран жарышка, мына ушул кызмат кылабыз деп, мына ушул жерде келген меймандарга, мына азыр согумду союп, кызмат кылабыз деп турган мына ушул жердеги аке эбекелерибиздин баардыгынын, Аллахым, кызматтарынан, Аллахым, өзүң ыраазы болгун. Эртеңки жыйынды жакшы, жүзүбүз жарык болуп, жакшы өткөзүп алышты, Аллахым, өзүң насип кылгын. Жана ушу пайгамбарыбыз алейхисаламдын жакшы хадиси бар, коомдун эң улуу кызмат кылгандар деп айткан да. Ошого мына ушул жерде кызмат кылып аткандын баардыгынан Аллах Таала өзү ыраазы болгон болсун. Мына башынан уюштуруп, мына эртеңге чейинки кызмат кылып аткан, уюштуруп аткан кызматчылардын иштерине ийгилик бер, мартабаларын бийик кылгын, үй бүлөсүнө бекемчилик берген, өстүрүп аткан уул кыздар ушу элине, журтуна, динине, мамлекетине кызмат кылган илимдүү, билимдүү, ден соолугу чың, солих жана солиха инсандардан болушту, Аллахым, өзүң насип кылгын. Жана да, Аллахым, мамлекетибизге, эли журтубузга өзүң тынччылык берген. اهدنا الصراط المستقيم. Дуаларыбызды кудайым кабыл кылсын. بارك وسلم وعليكم السلام ورحمة رب العالمين برحمة. Малды соя берели. Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз келсин, дамла. Кеттик анда, жигиттер. Бисмилла. Нан карагы дала. Бите толук кичине. Суу чурабыз керек эле да. Амин. Мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, ырайымдуулардын ырайымдуусу. Бул дүйнөдө баардык ырыскынын, мүлктүн ээси болгон Аллах Таала, өзүңө шүгүрлөр, хамду саналар болсун. Аллахым, бизге ушул күндөрдү насип эттиң. Ушул ниет кылган куран жарышыбызды жакшы маанайда өткөрүп алалы. Ушул сенин диниң үчүн, сенин кураның үчүн курбанчылыкка чалынып аткан ар бир кылынып аткан эхсандарды даргөңдө кабыл кыл, кыямат күнү жүзүбүздү жарык кыл. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам шафаатынан баардыгыбызга насип кылгын, я Рабби. Альхамдулиллахи роббил аламин. Амин. Аллаху акбар. Бисмилла. Аксакалдардан бир бата алып коелу.